УКМК Көрбаевдин автоунаасы атайын кызматка берилгенин четке какты. Аялына зомбулук көрсөткөн киши убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Унаа жолундагы жол белгилери жаңылануда. Бишкектеги Берекет Грант жана Берекет Универсал соода борборлорунун негиздөөчүсү Болотбек Бегалиев жана башкы директору Индира Абласова алдамчылыкка шек саналып кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, тергөөдө Берекет жабык акционердик коомунун жетекчилери 2017 жылдан бери ижарачыларды соода комплекстериндеги коммерциялык жайларды сатып алуу жана сатуу боюнча түзүлгөн келишимдерди түзүүгө мажбурлашкан. Алардын баасынын чарчы метри 500'den 2000 долларга чейин болгону, мындан тышкары ишкерлерди 500'den 1000 долларга чейин көмүскө компенсация төлөөгө мажбурлашканы айтылат. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, 19 январда Берекет ишканасынын негиздөөчүлөрү кармалды. Алар убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Өз кезегинде соодагерлер үчүн шарттарды жакшыртуу боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында ижара акысынын 30% арзандагандыгы тууралуу маалымат каражаттарына такталбаган маалымат таратышып, Берекет жабык акционердик коому ижарачылардын 90% ижара акыны 10% төмөндөтүшкөн деп айтылат маалыматта. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги тарабынан мурда Кримтөбөл Камчы Көлбаевка таандык болгон 2 автоунаанын атайын кызматка берилгени тууралуу маалыматты четке какты. Атайын кызматтын билдирүүсү бүгүн 19 январда жарыяланды. Маалыматта УКМК буга чейинки ыкчам тергөө иштеринин жүрүшүндө Көлбаевка таандык унааларды аныктап, бул мүлк боюнча чечим кабыл алуу үчүн аларды мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттигине өткөрүп бергени айтылат. УКМКнын балансында өзүнүн милдетин аткаруучу жетиштүү сандагы автоунаалар бар. УКМК жарандарды чагымчыл мүнөздөгү такталбаган маалыматтарга ишенбөөгө жана мамлекеттик мекемелерден гана маалыматтарын алууга чакырат деп айтылат билдирүүдө. Атайын кызматтын билдирүүсү боюнча мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги комментарий бере элек. Лейлекте аялына зомбулук көрсөткөн киши кармалып, жабырлануучуга коргоо ордери берилди. Бул тууралуу Баткен милициясына билдиришти. Маалым болгондой, Лейлек районунун Агарык айылынын 31 жаштагы тургуну милицияга кайрылып, 34 жаштагы күйөөсү спирт ичимдигин ичип, мас абалда уруп, тепкилеген зордук зомбулук көрсөткөнүн билдирген. Келиндин арызы 138 берене менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Жабыркаган келинге коргоо ордери берилип, тиешелүү экспертизалар дайындалып, ага зомбулук көрсөткөн жолдошу убактылуу кармоо жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Аламүдүн Капчык айында жоголгон 28 жаштагы жаранды издөөгө бүгүн саат 8:00 жалпы 312 адам чыкты. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Анын 188'i Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары курамында кинолог, 10 дрон менен ИИМден 120 кызматкер, 2 дрон, инсарак тобунун 4 адиси 2 дрон менен издөө ишин алып барышат. Эске салсак, 14 январ күнү 1996 жылы туулган Маматалы уулу Мухаммедалы үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз болууда. Ал акыркы жолу саат 2:00 байланышка чыккан. Ошондой эле Аламүдүн Капчык айында Жаннат резорт мейманканасындагы камералардын бирине тоо жакты көздөй бара жатканы түшүп калганы аныкталган. Аталган жаранды издөө иши Өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеевдин жеке көзөмөлүндө жүргүзүлүүдө. 2023 жылы Кыргызстанда жалпы 101 мал союучу жай катталып, анын ичинен 15'i ветеринардык санитардык талаптарга жооп бербегендиги үчүн убактылуу жабылган. Бул тууралуу Кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйында ветеринардык кызматтын директорунун орун басары Бакыт Шарапов билдирген. Жол белгилерин транспорт жана коммуникациялар министрлиги өзү чыгарат. Өндүрүштүк инновациялык борбор мамлекеттик мекемесинен чыккан жол белгилер 7-10 жылга чейин жарамдуу болуп, баасы тирөөчү менен кошкондо жеке компанияларга салыштырмалуу арзан болот. Андан тышкары учурда номер 21 жол тейлөө ишканасынын кызматкерлери тарабынан Ош Баткен Рызаков унаа жолунда жол четин иретке келтирүү тегиздөө жумуштары жүргүзүлүүдө. Тоголок алтын кени Кумтөр кенинен 200 чакырым алыстыкта жайгашкан. Кен советтик геологтор тарабынан өткөн кылымдын 80-чи жылдарында ачылган. Атайын оор техникалардын жардамы менен кыска убакыт ичинде кенге карай жол ачылып, учурда анын эң тар тилкелеринде кеңейтүү иштери жүрүүдө. Аталган кенди иштетүүгө жана Жангарт аянтында геологиялык чалгындоо иштерин жүргүзүүгө 2023 жылдын 8 августунда тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан лицензия берилген. Долбоордук документтер иштелип чыгып, 5 ай мурун Кумтөрдүн адистери тоголок кенин иштеп түгө киришкен. Долборду ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн биринчи кезекте жараксыз абалдагы жолдорду калыбына келтирүү, айрым тилкелерде жаңы жол салуу милдети турган. Кеништетүү долбооруна тартылган адистери үчүн коопсуз иштөө шарттарын түзүүнүн маанилүүлүгүн эске алуу менен жакынкы аралыкта учурдагы көпүрөлөрдү бекемдөө жана бир нече жаңы өтмөктөрдү куруу иши улантылат. Белгилей кетсек, жаңы кенге карай кетүүчү толук кандуу технологиялык жолдун курулушу тоголок кенин иштетүүдөгү жана Жангарт аянтындагы геологиялык чалгындоо иштерин жүргүзүүдөгү эң маанилүү
белгилүү этаптардын бири болуп саналат. Кошумчалай кетсек, Тоголок кенинеги алтындын кору 17 тоннага жакын экенин советтик геологтор аныкташкан. Учурда жүргүзүлүп жаткан иштердин негизги максаты запастар боюнча маалыматтарды тастыктоо жана алтынды казып алуунун үнөмдүү ыкмасын аныктоо болуп эсептелет. Мындан тышкары, быйыл Жангарт аянтында да геологиялык чалгындоо иштери башталат.